Тоо күлүңдө жытыңан тегеренем, жарк айланып бала үчүн эбеленем. Бала деген жүрөктү толгоп турган, ата үчүн кандай ыйык ал сезим. Балдар бизге бакыт үчүн берилген, кабыл алдым теңирден, эркин өсүп келечегин кең болсун. Бата бердим асыл кызым өзүмдөн. Келечегин кең болсун, тилегин тегиз болсун. Улуну сыйлап жетик бол, кичүүгө урмат кылып кичик бол. Менин акылдарым, баталарым кабыл болуп, кызым, кайра элиңе аман келип, элдин керегине жараган кыздардан бол. Оо мен.